Ушинтип ачпай, авиатрафиктен бизди алып калып атат. Бишкекке кончу. Же суу беришпейт, же чай беришпейт, ушул жерге камап койду. Полетту, Бишкекке кончу полетту Тамчыга кондуруп, хотя бы нары жеткирбей, самолетту бизге ачып бербей, монтип бизди кыйнап атат элди. Жаш балдары менен бар, эй. Ушундай адамдарды не кылып, мына сотрудниктер кое бербеген, мыналарды карагыла. Эй, биз самолетко жай, биз самолет үчүн төлөгөн. Кандай бизге ушундай авиатрафик условия түзүп бербейт? Ушунчалык алып келгенден кийин жаш балдар, карылар мына жерде. Чачкыла бар. Чачкыла бар. Бизде кандай камап алган акысы бар булардын, э? Кандай акысы бар? Эшигиңе. Биздин белектерди обратно төлөп берсин бизге. Байке, самолет деди, отуруп турдулар деди. Стамбул, Ош конупту. Мыйзам силер бузбай атат же биз буздукпу? Суу бербей атат, силер буздуңарбы же биз буздукпу? Жок, эмнеге тартып, эмнеге тартасыз? 50 миңден акча, 50 миң. Авиапредставитель күнөөлүү. Жок, анда сен Сен эмнеге аймалга чейин бир акча же? Азыр келет, келет. Неге келет? Качан келет? Качан келет? Келтиргиле, биз келтиргиле деп Сен алты үч 7 сааттан бери айтып атабыз, келтиргиле деп. Мына отурасыңар келтирбей. Аныктатып чыгыңlar. Бизди алдап чыр. Мына жака Кана жаратан бери. Ким күнөөлүү энди? Анда эмнеге тосуп атасың? Сен күнөөлүү эмес болсоң, сен эмне кармап отурасың бизди? Сен күнөөлүү болбосоң, эмнеге кармап отурасың? Айтпайсыңбы, акмак. Э, Россия кыйнаган азбы? Жок, Россиядан да нормальный келдик, эй, бул акмактар. Жок, эже, булар бизди угуп атат да, бул эже өзү чаап бүтүп калды, эже чаап калды. Все. Жеткизип атат, ушуга жеткизип атышат бизди. Эми колуңардан эчтеке келбей. Эми келбесе отура беребиз. Азыр келет, биз деген. А эже, биз ушинтип атып, тетиги эме келген атат, мына эми келип атат. А биз отура берсек, булар отура берет. Отура берет анда, до вечера отура берет. Эртең күнгө чейин. Мына.